Келиңиз эжекке. Бер кимдики? Ош базарында жардыруучу заттарды ар кайсы жерден оңой эле тапса болот. Эртең менен базарда иш баштаган сатуучулар рейд башталганда шашып товарларын жыйнаганга киришти. Буга чейин базардын жетекчилигине эскертүүлөр берилгени менен пиротехниканы ар кайсы жерде сатуу дагы деле уланууда. Жаңы жылдык кечени шаңды өткөрүш үчүн ар кандай жардыруучу пиротехникалык баягы заттарды колдонушат эмеспи? Ошолордун коопсуздугу боюнча өрттүн алдын алуу, адам өмүрүн болтурбоо жана айлана чөйрөнү зыяндан коргоо, материалдык чыгымдарды келтирбөө максатында атайын өзүбүздүн эскертме кагаздарды берип, пиротехникалык жардыруучу заттарды сатып аткан мындай биздин жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кандайдыр бир ушундай пиротехникалык жардыруучу заттарды атайын сатып турган жайлар болот. Өрт коопсуздугунун шаймандары толук камтылган, талапка жооп бере турган магазиндерде гана сатууга мүмкүнчүлүк берилет. Акыркы жылдары майрамдарда жардыруучу заттарды колдонгондордун саны азайууда, бирок такыр токтоп калды деп айтуу кыйын. Базарда жүргөн жөнөкөй жарандар деле фейерверктердин сатылышын көп колдобой тургандыгын айтышат. Могундай аз көпчүлүктүн ичинде болбойт. Мисалы, случайно жарылып кетсе мына ул. Бирөө сигарет чегип өтөт, эмне чегип өтөт, ал белгисиз да. Эч ким оозун тие албайсың. Сен муну кыл, тигини кыл деген газ. Биз ал каражаты жете элек да азыр биздин акыл эсибизчи. Ал эл өзүн сыйлаш керек биринчиден. Могуну алыш керек да. Элден сырткары жерге магазин алып сатса, ошол жерден эле соодасы боло берет, ошол жерден эле бизнеси боло берет да. Мындай товардын көбү Жунхай базарында дүмүнөн сатылып, шаардагы башка соода жайларына тарайт. Коопсуздук эрежелерин сактабаса, этиятсыздыктан түрдүү кырсыктар болуп кетиши толук түрдө мүмкүн. Андыктан жыл сайын атайын текшерүү уюштурулуп, сатып алуучуларга да, сатуучуларга да эскертүүлөр берилет. Мероприятие негизи эле жаңы жылдын астынан жыл сайын өткөрүлчү мероприятие. Ар бир базар комдун башчыларына уже уведомление берилген, сатылганга болбойт дейбү деп анан бирок бул жарандардын кайрылышы менен сата алак дейбү деп анан ушундай ачык жерге эмесе өлүп өсүптүр агымүстүлөрүн коюп өрттө шаймандарын коюшуп анан ушул жерге саттыканга уруксат беришиптир. Жардыргычтарды колдонууда анда жазылган колдонуу көрсөтмөлөрүн так сактаган жакшы. Окубай туруп шашып колдонууда көп кырсыктар катталышы да мүмкүн. Андан сырткары пиротехника ашыкча чыгымдан башка пайдасы жок. Учурда эң арзаны 100 сомдон башталып 20 000 сомго чейинки баада сатылууда. Элиза Нурматова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.